Бүгүн 2023 жылдын 1 январынан 31 декабрына чейин жүргүзүлгөн аудиттин жыйынтыгын талкуулоо боюнча коллегалык жыйын өттү. Иш-чарага Бишкек шаарынын, Чүй жана Талас облустарынын эсептөө палаталарынын жетекчилери, Карабалта шаарынын мэри жана Панфилов районунун администрация башчысы катышты. Финансылык нарушениялар бул коллегада такталып, бүт бардыгы боюнча тактоо жүргүзөбүз. Карабалта шаары боюнча дагы, Панфилов району боюнча дагы бүт барын ошол коллегада тактайбыз дагы. Ошол жерде такталгандан кийин анан кийин Карабалта шаарына дагы, Панфилов районуна дагы биз жазма буйруктарды жиберип, алардын жазма буйруктарын аткарышын ошол шаардык кеңештин депутаттары, айылдык кеңештин депутаттары карап чыгып, биздин жазма буйруктарга ошол бир айдын ичинде эмелерин жоопторун беришет. Жыйында Бишкек шаары, Чүй жана Талас облустарынын аймактык бөлүмдөрүндө жергиликтүү бюджеттерди түзүү жана аткаруу боюнча аудиттин отчеттору каралды. 2023 жылдын 1 январынан 31 декабрына чейин жүргүзүлгөн аудиттин жыйынтыктоо коллегиясы өттү бүгүн эсептөө палатасында. Бүгүнкү күндө баягы көрсөтүлгөн суммалардын жарымынан көбү уже аткарылган. Ошондой эле Панфилов району жана республикалык бюджеттен каржылануучу мекемелердин бюджеттеринин аткарылышы боюнча отчет берилди. 2-3 жыл мурдагы эң көп дебиторлук карыз бул айыл чарбасындагы өндүрүлбөгөн салыктар боюнча чыкты. Бул 20 миллион. Андан сырткары Панфилов районунун 70% бул от жагуу системасы, бул электр стобу байланышкан. Ушундан перелимит деп 10 миллионду табышты. Калгандары болсо ушул кээ бир тендердик жумуштарды өткөзгөндө 4% чендерди кошулуп калыптыр, ошону кайра кайтаргыла деди. Коллеганын жыйынында бухгалтерияга бөлүнгөн каражаттардын отчеттуулугу боюнча дагы маалыматтар айтылды. Гүлзада Нажмединова, Данияр Телебалдыев, УТРК, Чүй.